Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Jalpı Teskavar kanalının körüşçüleri, köngül buruğunuzlar. Бишкек шаарынын ылдыйкы тарабы Манас аэропорту тарапка бараткан жактан сатыла турган жер тилкеси бар экен. Бишкек шаары, Бишкек шаарынан Фучук көчөсү менен Манас аэропорт тарапка карап келсеңиздер, зелёный городок деген бар. Ошонон өтөсүздөр. Өтсөңүздөр оң жагыңыздарда бул жерде аялдама, сол тарабыңыздарда ак жол заправкасы бар. Мунан бир 1 километрдей өтсөңүздөр Манас айылы келет. Мына ушул заправканы көргөнүңүздөр деле тетиги жерден кайрылып келип тур эле Лесной айылына бул жака сол тарапка кирип кетесиздер. Барсаңыздар түз бар тур, жол өзү солго бурулуп кетет. Айылга киресиздер, киргениңиздерден мечиттен өйдөрөккө жүрсөңүздөр Атбашинский деген көчө менен түп түзөйдө чыгып бара бересиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сатыла турган участокада жетип келдик. Атбашинский көчөсү. Сиздер ошол чоң жолдон эле аэропорттун жолуна киргениңиздерде Лесной айылына түп түз келип тур эле мечиттен да бери түз өтүп келе берет экенсиздер. Дээрлик повороттон баштап чоң жолдон баштап ушул жерге чейин бир 2,5-3 километрдей чыгып калат экен. Лесной айылынын өйдөңкү жагы түштүк тарап бети болуп калат экен. Атбашинский көчөсү 6-нчы даректеги мына ушул участок сатылат. Бул жерде азыр учурда 10 соттук участок экен. Тегерек жети бул жак жагы тосулган, төрү тосулган экен. Мол эки үйдүн ортосу тосула элек. Көчө тарабы тосулган. Мына ушул жерден башталат бул жагы. Бул жагы болсо мына пескоблок урулган жерге чейин. Суусу бар, свети бар. Кыскасы документтери баары так экен. Мен эми силер менен кирип чогуу көрө берели. Дарбазасы бар экен, калеткасы бар экен. Бул жерде мурда үй болгон экен, кийин бузулуп азыр эми участок боюнча эле сатылып атат дейт. Ээси дыйканчылык менен алектенгендиктен бул жерде өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай бир сотик клубника, кышкысын парник кылышат экен, нар жагында бир сотик малинасы бар экен. Бул жакта болсо бир аз эмелер биогумуздар бар дейт, аны чыгарып кетем, участокту мынтип бошотуп берем дейт. Бирок алсаңыздар ушул малинасы менен клубникасы менен чогуу ала алат экенсиздер. Мында бир ишин көрсөтүп коем, мына отоплениялар коюлган, көрүп турганыңыздардай бүт могул аралыгында эмелери бүт пленкаларга отургузулган, үстүнө да отургузулган лампочка, вентилятор бүт коюлуптур. Кыскасы дап даяр парниги менен экен. Муну дагы ошол алган адамга буйрусун ошол адамга берем деди ээси. Чалып байланышып көрүп келе бересиздер. Так, андан сыркары участокту мен шашпай көрсөтөйүн. Эми чөптөр өсүп бир аз мондай ыырсып турат, бирок силерге болушунча көрсөтө берем. Бул дагы участок, мына ушул үйдөн бир метр берди жерден башталат экен. Бул жакта сетканын ичинде бүт эмелерди бисмилла малиналарды отургузуп коюптур. Бул жакта чакан баня, участок мынабул тетигил стяжка башталган жерге чейин барат бул жагы. Бул жагын өтүп көрсөтө берейин эми. Бул жакта мына сетканын ичинде бир сотик малина. Бул жактагы тетигил бетон турган жерден бөлүнөт экен. Бул жагы кошуна жагы тосулган. Бул жакта мынакей өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай малина. Туугандар, участок кенен экен, 10 сотук үй жай. Бул жагында мынакей көрүп турганыңыздардай сарай салсаңыздар болот. Бурчу мына ушул сарайдын бурчуна чейин барат. Бул жагы бул сарайдын бурчуна чейин барат экен. Бул жагы эми көчөгө чейин кетет да, тетиги жака чейин. Участок кенен, туурасы бир 20 метрдей чыгат бул жагы, узуну бир 50 метрдей чыгат экен да. Мынакей бул жерде да ошо мурда сарай болгон окшойт, кайра эле ошо сарайды түптөсөңүздөр дагы болот экен. Эми үй салганга башкага өтө кенен. Бул жакта малина көчөттөрү мынакей сууну коюп коюптур, шылдыратып. Анан 45 метрден суу да чыгат экен, өкмөттүн суу дагы келген экен. Кыскасы суудан, таза суудан проблема жок, сууга суудан дагы эч кандай проблемасы жок экен. Анан азыркы көчөдөн эле силер бир аз өйдө чыксаңыздар, 4-5 үйдөн кийин уже полеага чыгып кетет экенсиздер. Кааласаңыздар дыйканчылык менен дагы алектенсеңиздер болот. Мал чарба дегендей аябай сонун, Бишкекке локациясы жакын, бир 10 мүнөттө Бишкекке чыгып барасыздар. Участок кенен экен. Телефон номерлерин биз калтырабыз, эсим номерлерин ылдыйда жазылып турат, чалып байланышып коюп келсеңиздер болот. Мен бул жактарын да бир силерге көрсөтөйүн. Парник дагы бир узуну бир 15 метрге жакын, туурасы бир 8 метрдей парник тигилген экен бул жерге. Мынакей эки кошунанын ортосу дал ушул ортодон бөлүнөт экен, көрүп турасыздар. Бул жагы мына ушул парник бүткөн жерден мына ушул дарбаза бүткөн жерге чейин болуп калат. Баасыны болсо 25,000 доллар сурап атат. 25,000 доллар кеми бар дейт. Алмашуу жолдоруну өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Эгер балким бир ыңгайлуу нерсеге алмашуу болуп калса анда алмаштырып көрсөңүздөр дагы болот экен. Бирок аябай сонун, могул парниктан өтө сонун болуп коет, мындай сеткаларына чейин. Кыскасы азыр бир клубникасынан осуп жедик, аябай таттуу экен. Чалып байланышып келип көрүңүздөрчү туугандар. Бишкектен аэропортту карай эле келе бересиздер, Фучик көчөсү менен эле түз келсеңиздер Манас айылына жетпей Лесноядан солго бурулуп киресиздер.